salat olsun, maktasın, nakik, meylemeyin, gözleri böyle göz verin, göz verin, Бул тасмадан тез жардам жана тартип сакчыларынын кызматкерлери ири суммадагы акчаны санап жатканын көрүүгө болот. Бирок мында мыйзамга каршы эч нерсе жок. Акча мас абалында тез жардам унаасына жаткан кишиге таандык. Ал шаардагы эс алуу бакчаларынын биринде эс үчүн жоготуп жаткан жеринен табылган. Ага медициналык жардам көрсөткөн тез жардам кызматкерлери чөнтөгүнөн чыккан 400 000 сомдун тегерегиндеги акчаны санап ал кишинин туугандарына кайтарып беришкен. Вот два телефона. Все, спокойно сидишь. Капчыгында ири суммадагы акча бар экенинен бейкапар көчөдө жатып калган белгисиз кишини кайгылуу кызматкерлери Мырзабек Турмахамметов менен Тилек Садыкбеков тапкан. Алар эл кызматында иштегенине 1 жыл боло элек. Окуя болгон күнү алар өз нөөмөтүндө кадимкидей эле иштеп жатышкан. Кечки саат 7'ler чамасында эс үчүн жоготкон киши тууралуу маалымат түшөт. Ага жакын аймакта жүргөн тартип сакчылары айтылган, дареке дароо жетип барып, тез жардам кызматын чакырууну туура көргөн. Ошо скорую жардам берип, анан кийин мамасы да бир аздан кийин мамасы келип калды, бир 5 мүнөт 10 мүнөт мамасы келип эле ага чейин биз уже баланы көтөрүп скорууга салган болчук. Анан ошонун негизинде скорууга салып мамасы келди, мамасы айтты акчасы бар болчу чөнтөгүндө деп. Чөнтөгүнө карасак акчасы дефицитинде бар экен. 400 000 сом деген негизи 397 000 сом чыкты чөнтөгүнөнчү. Ошо мамасынын көзүнчө биз камерага тартып акчасын санаганбыз да. Кийин кайгылуу кызматкерлери ал кишинин жакындарын издеп, буюлдук телефонунан апасына байланышкан. Тез жардам мунасы менен да үйүнө жеткирилип, туугандарына анын чөнтөгүнөн табылган акча саналып өткөрүлүп берилген. Бир бала чакырды, бейтааныш бала чакырды. Ал айтканда башына алып көргөн, бала көргөн, бир жерде отуруп турушу, бар жерде отуруп тур. Байкебиз. Анан ушу биз бияктан келдик, биз келип калсак уже ошо жерге жатып калып тур ужечи. Тырышып, кансып жатып калып тур да. Анан биз скорууга чакырышка туура келди да. Скорую чакырып, скорую келип, нашатыр менен эмесе, нашатыр менен да ойгонбой койду байкебизчи. Анан скорую каталкасын алып, эмнени коот эле, каталкасын алып, ошого салып, скорууга көтөрүп киристик биз сотрудниктер болуп. Коомдук жайларда жарандардын коопсуздугун сактоо кылмыштуулук менен күрөшүү тартип кызматкерлеринин башкы милдети. Албетте, жигиттердин өз ишине жасаган мамилеси коомчулукту кубандырууда. Бул окуядан кийин коомдо тартип кызматкерлерине болгон ишеним дагы артат деген ишеничтебиз дейт кайгыл күзөт кызматы полкунун саркери Шатманов. Талаптар коюлуп атат. Ошол негизинде биздин министрдин дагы 4 талабы бар. Ошо 4 талабынын бирөөсү баягы милициялардын элдин алдында болгон ишенимин арттыруу, ишенимин күчөйтүү деген. Ошол талаптардын баары күндө баягы нускама болуп атканда балдарга кайда айтылат. Мен ойлоп атам, эми ошол айтылып аткан талаптардын пайдасыбы же ошонун негизиби? Тартип сакчыларынын орточо айлык акысы 13 000 сомду түзөт. Окуядан соң чынында эле өз жумушуна берилген. Ишкерлердин эрдиги же адамдардын бири-бирине болгон ишеними, бирөөнүн ырыскысына көз артпаган ар намыстуулар арбын экени айтылууда. Кайрат Кенжибаев, Жазгүл Иманалиева, Калыбек Абдымомутов, Нью ТВ.